Zaman çataşıp, kıyın өлкөлөр tuş-tuştan kızıp eljeribиz tarıp baratkan çakta bir jakadan baş, bir jengden kol çıkarıp ıntımagыбызды bekemdeyli. Camı jurttu çoğultup, uluu jыйын kuralı dep, Alınbek ağan ököbüz moynubuzga mildetти aldık. Kalgan mildet sende ulu. Hazır ömürden de kavar kımbat. Men atım Amin. Бұл байрақ қанға өтелі қанып қалған екен. Қанға бойылбыз туу болбойт эне. Кантса да бир мамлекет бирдин элек. Ал эми орус. Бизге жакшылык кылабы? Сабыр қыл балам. Абдылдабек. Ким мага кошулуп, жоонун жолун тозом десе, эртең жаңырыкка келе берсин. Батарея! Огонь! Мен үчүн элдин азап чегишин каалабайм. Ты знаешь, Салман, мне плевать, хотел ли ты этого или нет. Факт в том, что ты убил моего лучшего солдата. Солдата Российской империи. Это значит, что ты пошел против самого царя-императора. Командир, элдин күнөөсү жок. Мына мен. Кандай жазаласаң өзүң бил. Салман, твоя жизнь не так в моих руках. Кстати, и судьба твоих родичей тоже. Sabır kıl Salman. Sabır kıl. Hazır. Günöөлөрдү териштирүүчү учур эмес. Дегилер келип, короодон адашкан койлорду жеген кашкырча калгандарыбызды кырып жибербейт деп ким кепилдик берет? Ошондуктан ажеке, кандай акыл кыласыз? Мындан 200-300 чакырым жерде Наулашунун ары жагында Кытайга кирген жерде бу ордуштар жашайт. Илгертен бери ошол бу ордуштар менен соода сатып кылып келгенбиз. Бир болсо батырсаң ошолор батырат. Тура, ошол жакка кетпейли. Ошол жакка кетпейли. Айтам да. Баягы шейиттер деп кирпич заводко отура калып кураган окуган жер бул кыргыздын каймагы. Кыргызды кыргыз кылган балдар ушул жерде жатат, кызым. Мүмкүн болсо жакшы заман келсе айтып берген, сен билесиң кайерде экенин деп.
Хрущевдун учурунда айта албадым, Брежневдин учурунда айта албадым, заман кыйын болду. Кудай жалгап, Горбачев келгенде свобода слова болуп, өзүм катып ооруп, язва жылуулук болгондо 2,5 жыл уктабадым. Көзүмдү жумсам эле ак кепимге оронгон арбактар келип, мезгил жетти, качан айтасың, мезгил жетти дей берет. Ачсам, үйдө жатам. Чын эле мезгил жеткен экен деп, гезитке жарыйлаган макалаларды ошол 37 жыл камалып жаткандын каерде жатканын билбей, кыйналган кишилердин каерде экенин билбеген статьяларды окуп алып, звонить этсем, илип койгол жырабай. Сен кайдан билесиң деп түрткүнчү болуп, КГБнын канча эшигин ачсам, кемпир, прекрати, откуда знаешь деген кемчилдик сөздөрдү угуп, өлүп калсам жашырым кетти, атамдын аманатынан кутулбаймын деген кыйынчылыкка учурганда, ушул Абдрахманов болот алдынан жолугуп калып, кеңешип кесип, ант иштешип, макулдугун берип, анан табылбады го. Германские войска вероломно напали на Советский Союз. Вместе со всей огромной страной вставала на смертный бой с фашизмом Киргизская Советская Социалистическая Республика. 23 июня была объявлена мобилизация. Но люди шли и без повесток. За первые 2 дня только Фрунзенский горвоенкомат принял 270 заявлений с просьбой зачислить в действующую армию. Родные мои, Суланкулова здесь нет! Его зовут Масалбек! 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 Сынок! Мама! Мама! Мамочка! Мама! Сынок! Масалбек! Мама! Не надо! Мама! Среди надписей на обломках Рейха есть и автографы киргизстанцев. Победа! Первый главный вопрос. Союз будет? Пожалуйста, Борис Николаевич. Нет, мы Так, поручили ничего. вам. Всем я не хочу. Все должны по несколько слов сказать. Но после сегодняшнего обсуждения у меня твердое убеждение, что союз будет. Тех, кто хотят быть в союзе, мне кажется, этого ждет большинство населения, должны вступить в в политический союз, который называется Союз суверенных государств. Я также присоединяюсь ко всем коллегам и тоже полон уверенности, что союз будет на новой принципиальной основе. Егемен болгону бирок агалар кайме болуп атпайбы, көз каранды болуп атпайбы. Кимдерге? Россияга. Россиясы эчтеке болбойт азыр. Менин оюмча, эгемендик акырынан өнүп атпайбы. Шыр эмес, бирок кичине чыгыш бар да. Эркин эле өлкөдө жашап атабыз. Эркин эле жүрөбүз, эркин турабыз, эчтекеден коркпойбуз эмне. Экономикалык жактан мен өзүмчө ойлойм, тышкы мамлекеттерден инвестор деп эле кыйкырып атпайбы, инвестор керек.
Ол ал көз карандылыкта өзүбүздө жок да эч нерсе. Өндүрүшкө эч ким көңүл бурбай атат. Белгилүү өлчөмдө көз карандыбыз. Кимден мисалы кайсы өлкөдөн? Мисалы үчүн айрыкча биз көз каранды Россиядан албетте. Андан кийин Казакстандан. Де-факто что эркиндик биз алдык эми юридический. Бирок бизде дагы өнүгүшүбүз керек да. Экономикалык жактан, саясий жактан дагы чоң биздин тегерегиде Кытай, Россия, Америка деген чоң державаларга кайсы бир немеде деңгээлде көз каранды болобуз баарыбыз. Мисалы үчүн суудун баасын Өзбекстан бизге газ сатып атат, а биз суу сата албай атабыз. Пока тең ата сөйлөшө албай атабыз да. Dünyada bugün çoğun özgürlükler bolup жатат. Жаңы дүниелік тартип орнамакчы. Эски тартип жок болот. Мына ушундай кырдаалда Евросоюз Борбордук Азия саммити Кыргызстанда өтүп жатат. Дүниелік өзгөрүүлөрдү Россия менен Украинанын ортосунда болгон конфликт тездетти. Болуп көрбөгөндөй тездетти. Окуялар абдан тез өркүндөп өрчүп жатат. Анткени баары негизги оюнчулар кечигип калабыз деп шашылыш аракет кылып жатат. Биз Борбордук Азия, ошонун ичинде Кыргызстан келген шансты колдон чыгарбашыбыз керек. Россия Украинанын ортосундагы конфликт дүйнөдөгү өлкөлөргө төмөндөгүдөй аксиоманы көргөздү. Алар бүгүн ошону кайра айтып жатат. Бир өлкөнүн көзүн карабаш керек экен. Бир өлкө менен тагдырды байлабаш керек экен. Бир өлкөдөн тигил же бул ресурс, энергетика жана башка ресурстардан көз каранды болуп калбаш керек экен. Экономиканы диверсификация кылып, бардыгына майда-майдадан бөлүп мамиле кылыш керек экен деп Европа өлкөлөрү жаңы партнерлорду издеп атат. Мурун бир эле жерден баарын оптом сатып ала турган болсо, жок, биз башка жерлерден дагы алышыбыз керек экен деп атат. Мына ушундай учурда алардын көзү Орто Азияга чыгып атат. Ал жерде табигый ресурстар абдан көп. Ошонун ичинде энергетикалык ресурстар. Андан башка бизде эмгек ресурстары бар. Европа, ошонун ичинде Германия эки ресурска бүгүн ачка жетишпей. Бул табигый ресурстар, анан эмгек ресурстар. Бүгүн мен жана айткандай Европа чипти бир жерден оптом арзан эле алабыз дебестен ар жерден алабыз. Анткени бир жерден көз каранды болсоң болбойт экен. Бир күнү жаңжал чыкканда, чатак чыкканда. Эми чатак адам затын тарыхы көргөзгөндө 50 жыл, 100 жылда дүйнө ары бери чайкалып турат. Ошондо кысылып калат экенсиң. Бир жолу кысылып, сынып калсаң, тизелеп калсаң, калгандар сени карап олтурбайт. Алар 100 жыл алдыга кетет, дагы 100 жыл алардын артынан ээрчисин. Жетсең жетесиң, жетпесең ошол бойдон каласың. Ошон үчүн Европа бүгүн Борбордук Азияга, Кытай менен, Россия менен, башкалар менен атаандашып, Борбордук Азияга барганы турат. Биз бирөөнүн көз каранды болбошубуз керек. Коңушубуз, тууганыбыз болсо дагы. Биз баары менен бирдей мамиледе болушубуз керек. Биз экономика саясатыбыз диверсификация болуш керек. Ошон үчүн бизге тышкы факторлордун, тышкы саясий күчтөрдүн балансы керек. Ошентип Евросоюз менен Орто Азиянын кызыкчылыгы төп келип турат. Мына ушул учурдан биз пайдаланышыбыз керек.
Сиздин 87 сомуңуз Кыргызстандагы коррупция менен күрөшүүгө кандай жардам берет? Анткени Айтайт ТС каналынын миссиясы Кыргызстандын элине кызмат кылуу, элдин үнү болуу. Биз силердин көзүңөр менен карап, кулагыңар менен угуп, чилистендердин карасантай схемаларын ачыкка чыгарабыз. Аларды сиздер менен биздин кызыкчылыгыбыз үчүн, азыркы эркин Кыргызстандын жыргалчылыгы үчүн иштөөгө мажбурлайбыз. Эркиндик берилбейт, ага жетүү керек. Ал үчүн күрөшүүбүз керек. Patreon жөнүндө толук инструкцияны видеонун алдындагы шилтемеден көрсөңүз болот. Patreon'дон бизди колдоңуз.